Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандестер! Биз бүгүн Ноокат жергесинен чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта сиздерге Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Көтөрмө айылынан салам айтабыз. Көтөрмөдөн ак жолдон бир келишкен, бир күчтүү өспүрүм сатылат экен. Өзүңүздөр көрүп турган кандай өспүрүм болду, маалыматына чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Абжол, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Өспүрүмдүн өртү келип калган окшойт. Жаныбар беш кашка, бир келишкен өспүрүм экен. Өспүрүм деп калдык. Жашынан баштайлычы, Абжол. Жашы азыр кунан, ака. Кунан, бышты чыкмабы? Сорлардын кеңдигин өзүңүздөр көрүңүздөр. Токтотчу, мындай мүчөлөрүн тартып алайлычы. Ака, мына мүчөлөрүн айланып. Кунан. Азыр кунан. Туяктары таза. Бутунда эч жеринде дефекти жок. Наракка бурсаң үстүлөрүн. Бул азобу же мингүүбү? Бир эки жолу минилген, ака. Породасы кандай болду? Породасы дончак менен будён аргындашкан. Дончак менен будён. Ооба. Арка соорларын тартып, ака. Бою канча чыгат? Бою 60тан өйдө. 60тан өйдө. Көрүңүздөр, өспүрүмдүн сүдүрөп кетпесин, сүдүрөп. Так. Кличка кандай деп койдуң эми? Ака, мунун кличкасы Миллион. Миллион. Ана Мирбек байдын Миллион деген аты бар эле го. Ошого окшоштуруп Миллион деп. Ошого окшоштуруп Миллион деп койдуң. Мына көрүңүздөр, туугандар, чатактарын алды аркасына. Бул эми канча минилген, тарбия керек окшойт анда. Ака, буга тарбия керек. Тарбия керек. Ооба, бул минилген. Токутуп миндирет, а? Законный, ака. Жеп ичине жооп бересиң буюрса. Жеп ичи, ден соолугуна. Тээп иштебейби? Туруп калыптыр, а? Тай туруп калган. Көкүрөктү тартың, ака, мына. Будён менен дончак дедің, э, породасын. Ооба, бул өзү така кабылганбы? Буттарын такалатып койгон. Чапчынып, туяктары чачылып кетип. Тегеретип тартайлычы мына жал куйруктарыны. Миллион дедің. Куралына темир куч болот дегендей, ака, бул. Аргын. Менен будёндун аргыны. Секин бастырчы. Мына көрүңүздөр. Жеп ичкенен буюрса териде турат, ак жол, а? Ооба. Ай, ай. Жаныбар сүрөт өтө курч эме окшойт, а? Мингенде өтө дерзкий. Мингенде да дерзкий. Дерзкий, ака. Калоочулар болсо, мингенде видеосу бар. Видеолору бар алуучуларга, реальный клиенттерге. Алып калдым, минбедим. Эми Миллиондун баасын айтпайсыңбы, ак жол? Ака, жакшы тай, тайында эле жакшы пул болот. Жакшы мал. Жакшы мал. Тайында эле жакшы болот. Мына келлелери эми бүт тартылган. Мына тишин ачтырабы? Өтө жоош кармап неткен мына. Тиши али түшө элек, ака, мына. Сире элек экен, э? Сире элек мына. Ачып койсоң, мына жибиң тосуп калды. Жакын кел мына. Так. Так. Tamam, көрсөтүп коелу. Мунун тиш боюнча. Бышты чыкмак экен. Кармап неткенге общум жок, ака. Бир тебип, теш, тиштеш деген, тагынан өтүп кетсең аны чукпайт. Баасын айт анда. Баасын дагы жакын эле коем. 4300 долларга коем. 4300 долларга бааланды. Туугандар, көрүп турасыздар, 4300 деп баасы айтылды. Номерлерди айтып өтсөң эми. Ак жол, номерлер. +996 500 менен 33 33 00 00 91 91 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Миллионду колдон чыгарбаңыздар, саламатта калыңыздар.